Урматтуу асылдар, акыркы учурда өтө популярдуу суроолордун бири бул жакын адамыма кантип жардам берем. Жакын адам бул өзгөчө ден соолуктан кыйналып жатса көбүнчө бул сиздин балаңыз болушу мүмкүн, ата энеңиз же жолдошуңуз өтө катуу оору менен ооруп жатканда адам эмне кылаарын билбей калган моменттер болот. Караңыздар, азыркы заманбап убакытта адам өзүнүн оюн ошол адамга карата өзгөртүү менен дагы менталдык жардам берүү менен дагы көп акыбалдардан чыга алат. Сиз оюңуз менен ошол адамдын ден соолугуна дагы таасир эте аласыздар. Сиз жашооңузда кванттык секирип жасаңыз, ошол адам боюнча аны кантип жасаш керек? Денеңизди түзөтүп отуруңуз дагы, сизге бир 5-10-15 мүнөт убакыт керек. Көзүңүздү жумасыз дагы, терең дем алып, оозуңуз аркылуу демди чыгарасыз. 1 минутага чейин өзүңүздү токтотушуңуз керек. Оюңуздун баарын токтотконго аракет кылыңыз. Ошол убакыттан кийин сиз ошол ооруп жаткан адамдын образын элестетишиңиз керек. Ал образ жаңы, таза, жакшы болуп калгандагы мезгилине алып келишиңиз керек. Көзүңүздү жумуп, ошол образдын 47 органы таптаса, 7 аурасы, 7 энергиясы таза, бардык системалары, бул суюктук, денесиндеги сөөк системалар, иммундук системасы, аң сезими, бардыгы эң күчтүү жаңылануу менен элестеткенден кийин, аны дагы өзүңүздү дагы төбөңүздөн 7 энергия аркылуу алтын нур жаап жаткандай элестеткиле. Себеби дегенде ошол жаңы ал адамдын образына күчтүү таза нурлар, жогорку жыштыктагы нурлардын кирүүсү эң маанилүү. Сиз качан ошону элестеткенден кийин мурдуңуз менен кайра терең дем алып, ошол адамга кийгизишиңиз керек. Мындайча айтканда, эски ооруп аткан адам менен жаңы образдагы адам экөө бири-бирине айкалышы керек. Ошол ооруп аткан адам жаңы образдын деми менен, ошол энергиясына, ошол энергетикалык талаага кирүүсү эң зарыл. Ошол убакытта 21 күндөн 41 күнгө чейин бир күндө 2-3 жолу жок дегенде элестетсеңиз, жакынкы учурда ал адамдын бетине кызыл жүгүрүп, жакшы энергияга толуп, ал адамда айыгуу башталат. Ушул нерсе бул өтө күчтүү практика. Жасап көрүңүздөр асылдар.